10 күндөн кийин шаардыктар коомдук транспорттордо жаңы тариф менен каттай башташат. Автобус, троллейбустарда жол кире акысы 3 сомго, маршруттук унаалар болсо 5 сомго кымбатташы менен акыркы күндөрү калада кичи бустардын саны бир топко көбөйгөнү байкалууда. Бүгүнкү күндө мына жана тарифти көбөйтөт. Уже тариф бекитилгенден кийин уже көптөрү жанагы кайра ишке кайтып келип атканы бар. Бүгүнкү күндө 1600 чыкты. Bugün 1590 çıktı liniyaya. Anan bayağı firmalar menen sülöşüp alardan malumat alıp atabız. Oşoların malumatına alayık 1 noyabrdan baştap 2000'e çukul bolot. Birok bizdin maksat marşrutkalardı köbөйтүмөз. Bizdin maksat koomduk transportu toluğu menen formatta özgörtüp жаңы автобустарды киргизүү. Жол киренин көтөрүлүшүнө жараша элди айдоочулардан сапаттуу кызмат көрсөтүүнү талап кыла башташат. Азыркыдай араң жүргөн, чириген саналуу орундуктары бар. Салону кир маршруткалар каттамдарда болбосо дешет. Ошондой эле жүргүнчүнү албай кеткен, бири-биринен жол, жүргүнчү талашып жакалашканга чейин барган учурларга чекит коюлуп, айдоочулар жүргүнчүлөрдү маданияттуу тейлегенди үйрөнүш абзел. Бишкек мэриясы мындай талаптарды айдоочуларга байма-бай эскертип келгени менен майнап чыкпагандай таасир калтырат. Андыктан тиешелүү башкармалык бул жолу жүргүнчү ташуунун маданияттуу жолун таап, коомдук транспорттун айдоочуларын кезектештирип, жубайлар менен кошо өкмөттүк иш-чараларга жиберүүнү пландап жатыптыр. Биздин сунуштарыбыздын бири айдоочуларды мындай жана массалык жана культуралык иш-чараларга чакырып, мисалы жана театр боло, опера, балет боло жана ички мындай аң сезимин өзгөртүп, маданиятын көтөрө турган иш-чараларга көбүрөөк айдоочулар тарталды деген максатыбыз бар. Ошо менен эле жанагы иш оңолуп кетет деген ойдон алыспыз. Кайсы бир деңгээлде мындай бир мүмкүн эми жанагы 10 адам барса, ошонун бирөөсүнө таасир этсе дагы, бул дагы мен ойлойм биз үчүн бүгүнкү күндө эң актуалдуу нерсе болот па? Бир чоң мындай бир жетишкендик болобу дейм да. Бул багыттагы иш-чаралардын планын мэриянын транспорт жана маданият башкармалыктары бирге иштеп жатышыптыр. Мындай демилге коомчулукта жылуу пикирлерди жаратууда. Мисалы, Абдылас Малдыбаев атындагы опера жана балет театрынын директору Керим Тропов маданий жайда коюлуп жаткан сахна оюндарынын тарбиялык мааниси бардыгын айтат. Эгерде коомдук транспорттун айдоочуларынын арасында опера же балетке кызыккандар болсо, акысыз көрсөткөнгө даяр экен. Негизи маселе туура эле. Кайсы гана жаатта болбойсун, кайсы тармакта болбосун, элдин аң сезимин жакшылыкка бурууда, элди тарбиялоодо, кайсы бир чөйрөлөрдөгү жаман-жаман анча-мынча болуп аткан терс көрүнүштөрдү маданий чөйрөсү аркылуу, маданий инсан же болбосо чоң ушул маданий мекемелерде болуп аткан чоң-чоң чыгармалардын таасири астында оңдоого болот. Ал эми маршруттук бустун айдоочулары демилгени колдошкондор менен көр турмуштун айынан театр, спектакльдерге барууга убактылары жок экенин айтышууда. Эс алуу күндөрү унааны оңдоп түзөө иштеринен кол бошобойт дешет. Айрымдары маданий жайларга көптөн бери бара элек болсо, театрларга таптакыр баш бакпагандары дагы бар. Ой, мен эртең деле барым келип туруп, проблема жок менки. Үйдөгүлөрдү апарам, келинчегимди эле жүргүнчү. Мен айдоочу болгондо эле. Бирөө түшүнбөсө, бирөө түшүндөт дагы жакшы жол кетет. Абзеттен баягы башын ачып бирдеме куймай жок, мындай акырындык менен аң сезим адамды көзөт да, кичинеден болсо дагы баягы көөнөт да. Эми шыр эле баягы айта албайм, шыр эле баягы шатыра шатпан болуп бүт эле кагылып кетем деп кетпейт. Эми акырындык менен аң сезиминде өзгөрсө болот. Былтыр бир концерт көргөм, театрда калып айтпайм, концерт келип барган. Бишкек мэриясы айдоочулардын маданиятын көтөрүүдөн тышкары каттамдарды бөлүштүрүүдө жеке фирмаларга коюлган конкурстук талаптардын жаңы эрежесинде иштеп чыгып жатыптыр. Алда шаардык кеңештин кароосуна жөнөтүлөт экен. Дүйшөн Шаршенбеков, Адилет Чокоев, НТС.